Конфликты всегда ниже истории. Конфликты всегда ниже всякой критики. Поэтому именно сейчас, сегодня, в городе Баткене мы подписали протокол номер 44. Этот протокол, в принципе, решает при его реализации все вопросы и проблемы, которые ранее являлись основой и предпосылкой для конфликта на таджикско-киргизской государственной границе. Реализация этого протокола и подписание этого протокола, я со всей ответственностью заявляю, что она является реализацией воли глав двух государств. Лидер таджикской нации, президент Республики Таджикистан, уважаемого Гумашевича Рахмона, и президента Киргизской республики Садира Нургужевича Жапарова. Мы убеждены в том, что, подписав этот протокол, мы целенаправленно и конструктивно будем его реализовать шаг за шагом. И в самый короткий срок мы приходим к основополагающим документам. Мы горды тем, что данный протокол является результатом кропотливой работы наших двусторонних отношений и выражения воли наших народов для обеспечения мира, стабильности, развития на нашей земле. Спасибо. Уважаемые друзья, мы сегодня на самом деле подписали протокол. Это Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, эгерде сиз жакынкы күндөрү Москвадан Казакстанга кирде чыкты кылууну көздөп жатсаңыз, сиздерге да сыккан тажрыйбалуу айдоочу Шайлообек мырзаны сунуштайбыз. Заманбап, комфорт унаалар сиздердин кызматыңыздарда. Жолго чыгарды кара тизмеден текшеребиз. Мөөнөт өткөн документтерге жардам беребиз. Эч кандай пересадкасыз өзүбүз алып кирип чыгабыз. Биздин Дарек проспект Мира метросу, проспект Мира көчөсү 39А, байланыш номерибиз +7926 630 79 63. 2 октября 1923 году в городе Баткене данный протокол был подписан согласованно с двух сторон и дает нам основание решать все приграничные вопросы. Даст Бог, мы в скором времени примем решение, окончательное решение о окончании определения всех государственных границ. Я благодарю все команды с двух сторон, которые приняли участие в подготовке данного решения. Кроме того, мы приняли решение о том, что наша комиссия, Госкомиссия по делимитации демаркации, будет работать непрерывно, постоянно и в скором времени окончательно принять все решения. Даст Бог, те решения, которые мы сейчас сегодня подписали, дают нам основания, что на границе будет спокойно, стабильно, и наши народы вечно будут жить в дружбе и согласии. Баткен шаарында Кыргызстан менен Тажикстандын мамлекеттик чек арасын делимитациялоо жана демаркациялоо боюнча өкмөттүк делегацияларынын кезектеги биргелешкен жыйыны болду. Министрлер кабинетинин төрагасынын ордун басары, Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин төрагасы Камчыбек Ташиев жана Тажикстандын Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин төрагасы Саймимин Ятемов жетектеди. Жолугушуунун жүрүшүндө Кыргыз-Тажик мамлекеттик чек арасын делимитациялоо маселеси боюнча олуттуу пикир алмашуу болду. Делегациялардын жетекчилери Кыргыз-Тажик мамлекеттик чек арасынын долбоордук линиясынын калган тилкелерде өтүшүн анан ары сыпаттоону активдештирүү зарылдыгы тууралуу толук түшүнүшүү менен
жумушчу топторго тийиштүү тапшырмаларды беришти. Өкмөттүк делегациялардын кыргыз-тажик мамлекеттик чек арасын делимитациялоо жана демаркациялоо боюнча топографиялык жумушчу топтору жана укуктук маселелер боюнча жумушчу топтору мамлекеттик чек аранын калган тилкелериндеги долбоордук линияны сыпаттоо боюнча ишин улантышат. Жолугушуунун жүрүшүндө чек ара райондордун ортосундагы достукту өз ара түшүнүшүүнү жана ишенимди бекемдөө, ошондой эле чек ара облустары менен эки мамлекеттин райондордун ортосундагы кызматташуу боюнча активдүү иштерди улантуу зарылдыгы өзгөчө белгиленди. Биргелешкен жыйындын жыйынтыгы боюнча протоколго кол коюлду.